Bugün bizden ayılda çakan ulak. İşte aldı. Çakan ulak trenirevke ulaktan koysak daha bolu öğret. Ake palbanlar. Kalasa bir жақсы жерден улак болады. Өмірбек palban ekan, Өмірбек. Yok mu? Емес. Өмірбек palban ekan, Өмірбек. Ayda Өмірбек. Palbanlar. Ең күшті palban biroq ең boşrog'i shu da. Ancha ashira olmaydi. Bishkekten hoş gelip kalsın palvan. Geldik aka. Qanday oldu ya? Geçe ekol süleştik ile o geçti. Qayt gelip kaldın? Altaga xizmat markasiga. Bolduk ama hazır. Noğa ham xizmat qilishimiz kerak. Shular atlar satıladi, ha? Kam geçe süleştik ile aka tartib qo'ying, men Bishkekda juraman dedilar. Qanaqay. Siz meni bunday sen jil turgun ekan, bunday shu yerdan bir obzor qilib tartib telefon nomerini aytib qo'yinglar. Отдельныйда tartib qo'yamiz, ha? Özçü Çыңızды palban kılgan uşulat. Yaşı qanday olup kaldı Çыңız? 4 asıy olup kaldı. Maki palban emi jaz geletat. Ayak bağınday işlermen uyunda olup etken. Qaraganga adam жоқ. Degiçiler Atbek palban. Молодец Çыңыз palban. Aydir. Çыңыз palban uşulay toxtatın. Yaşın qanday dedik Çыңız? 4 asıy. Yaş 4 asıy. Boyu qancha var? Aygırı var amınla. Aygırı var. Qarauga ötө joşa үйүңдө өлөрүлө. Карындаштарыңан берле карада окшойт. Така пакага деле жош, а? Нөзү өтө жош. Сен басың канча коёсуз болотун? Чыңыз. 350 миң сом, а? Бирок така танабадың, а? Бүт алып барып жайлоо улактан бери чаптың, а Чыңыз, а? Молодец. Ушундай. Чыңыз жашындагы балдар алып мынакей чабып ойносоңор болот. Çыңыз быйыл канчага чыгасың? Быйыл 18ге чыгам. 18ге чыгасың, а мынакей. Муну караш керек, обу кылыш керек. Жакшы айгыр издегендер. Мынакей. Алып же улакка чабып ойнойм дегендер, мал койго деле. Мынакей, жиликтүү жакшы өзүбүздүн таза кыргызылыктан. Мали Чыңыз неме? Телефон номерди айтып коюн, анан кийин дагы отдельно тартып коебуз, а? Ооба. 779 менен. 95 44 40. Болду. Оматың берсин Чыңыз, бүгүн Кудай кааласа бир жакшы иштин улак болсо керек, а? Айылда ага инилер менен эле акча чогултуп, ортодо өтүп аткан аламан улак туугандар. Кудай кааласа. Майли оматың берсин Чыңыз. Аракетти кыла берик, а? Видео тартып турабыз эми, атың жакшы кетип калсын десең аракет кыласың бүгүн. Ооба, аракеттебиз. Ай. Бишкектен келдим. Айда балбан. Нурел palban, çayan toru meyen bir. Yanımda Nurel bir. Nurel bir yaka gel. Bizdin Taştaqtın en güçlü mындай aytkanda uyuşturup ulakta ötközüp atkan бүгүnkү күндүн себепкери videosu кандай чыкты ака? Зор чыкты да. Аке Ратбек palban, жаш palbanlardan biri. Ратбек лимон биле бул? Лимон менен, Кудай кааласа. Бүгүн ишти кылат лимон менен. Сампо, эмне дейин деп аттың эле? Кызмат бар да. Не кызмат экен? Түч керек экен. Ушуну сатыш керек, а? Бул баягы чекир уруктан да экен, а? Чекир урук. Жашы кандай болуп калды экен? Жазга жаңасы. Азу деле сай эле экен бирок, а? Сал кечке экен. Кечки кулун, а? Ооба. Чекир муну атасы жарап жүргөн ат туугандар. Бою канча экен? 155 чыгат экен. 155. Үкем мунун ат кармап жүргөн, бирок өзү эки жакты болуп, мунуку дагы кароого адам жок болду окшойт экен, а? Ооба экен, баскан адам жок болду экен. Бою канча? Бою 155 экен. Кароого өтө жош, а? Өтө жош экен. Мен үйдө жеңемден эле карап койду экен. Ооба. Үкем анда бүгүн жакшылап ар улакта жүрө бересиң, ашырып бер болбу депчи, бүгүн өзүң аракет кылып атты салып көрсөтүшүң керек экен анда. Бүгүн до конца тартам улакты. Болду экен. Болду экен. Басын айтып кой. Басы эке 200'den коюп берем экен. 200'den түшүп бересиң. Телефон номери айтып кой экен. 990 Аха. 170 305 экен. Үкем шумойдон бар туруп ашырып кегим бар.
Şu kütөbüz maylыбы? Болду. İlap bolsa ham, çiftep bolsa ham, kulaysınbı, jıgılasınbı, aparıp aşırıp ke bar. Ketdi. Bul dagı bizdin ayıldagı at sүйөр kowmu. Ulaqçılar, palvanlar. Ömürbek palvan. Assalamualaikum. Aleyküm assalam. Ömürbek palvan bugün atlar çıkmadı. Abi sakaldan bir at alıp gelin bir akşam. Satып alıp geldin mi jejon? Ulaq çapqanı? Hazır da. Çabып atqaның, ha? O az çavatkan. Жаңа жақсы жерге жақын жақсы ат екен, жолын жолып. Sana alıp gelin. Молодец. Yok. А тарбиялап атасың же сатып алдыңбы ошону? Yok. Terbiyalı atar. Тарбиялап атасың, а? Берки эмне болуп атат баягы маршал урук? Чабып атасың маны? İşte travma alıp kaldı aşağı. Молодец. Өмүрбекте да жакшы ат бар. Onu da сатам дегендей кылып аттың эле. Эмне болду ошол боюнча Өмүрбек? Aşırıp ver Nurel'e. Sırada. Nurel'e aşırıp ver. Сен ойлогон бага чыкпады бирок. Ооба. Bir ak tuttular. Ооба. Майли Өмүрбек оңотуң берсин. Полбандар тарта берели. Курманбек полбан экен бул. Ражаб элекенин баласы Курманбек. Элмирбек үкесине ашырып берди. Агайыннар. Эки бир тууган агайыннар да мынакей чаян тору менен кет. Айда мынакей. Ой Алла. Кетти мынакей. Абдурахим. Бул жакында алынган жаңа ат да, бул 2 ай болуп калды, 3 ай болуп калды. Немеде жакшы ийгиликтерди жараткан бул, баягы Нурбек Акановдун улагында Кара Дарыяда. Абубакир полбан чабып, мен өзүм көп болгом бул атка. Бул ат сатылбайт туугандар. Мындай кызыкчылыкка ат сүйүүчүлөр үчүн тартып коюп атабыз. Абдурахман аканын жаңа аты. Кайерден келди эле Абдурахим? Бүргөндөн келген aka. Кайерден? Бүргөндүдөн. Бүргөндүдөн. Жашы кандай болуп калды мунун? Жашы 4 асы. Үйдө дагы 2 ат барбы кам? Үйдө Бул айгыр-пайгырга бересиңерби же кугазык мойдон калабы кайра? 4 жыл катарына айыр коюп атты куратып койгон экен. Эми кугазык болобу эми, а? Кугаз кылабыз. Окей. Палбан бүгүн форма кийбепсиң го же ушул мойдон чаба бересиңби же бүгүн? Ат туруп калды ака бул 1 айдан бери. Туруп калган атты эми кыйнаштын кереги жок деген, а? Сакенде бастырып ойноп чыккан. Мынакей биз көптөн күткөн Өмүрбек келе атат го чекир менен. Самат. Самат, молодец. Лауз. Кантип ашырдың нара бизге кызыгы жок. Главный ашты да көм, а? Молодец. Дагы бир тегеретип келчи, таштабастан. Таштабастан тегеретип кел. Самат алып койгонго сорун бар, Саматтан алып койгонго. Таштабай кел, Самат. Ай, чишип калды. Ыжем эмне болду Самат? Таштап берип кой да. Окей. Ушулар сатылат туугандар. Молодец, кам. Базарың берсин, бүгүнкү оматың берсин, кам. Чекирди жакшылап пулдап ал эми. Телефон номерди деле айтып койдук. Биздин мындай айтканда Момбековдун эң күчтүү полбандарынан бири Абдулазиз полбан бул. Чокой-покой деле байлап алыптыр полбан. Майлы, кам. Абубакирдин бир тууган агасы. Абдулазиз полбан. Полбандар чабып ойноп атат эми бул. Така жемей мындай айткандачы. Акча чоңдор, акча чогултуп. Ама күн саат 2-де чөткөн. 500ден, 1000ден, 1,5 ортодо таканы алып, кичине сорunu бар. Жаш балдарды кызыктырыш үчүн. Улуттук спортду өнүктүрүш үчүн мындай айтканда чоңдордун салымы да жаштарга кошкон. Машалла, бул тилек болгон. Кудай кааласа мындан жакшы үмүт бар. Келечектеги бир Момбековдун мындай айтканда эң бир күчтүү полбандарынан болот Кудай кааласа. Азаматсың Тилек. Бул Нурасул деген. Мен жeenим болот бу. Нурасул жeenим давай. Ашырдыңга Нурасул. Ушул ат ушул жердеги эң күчтүү аттардын бири. Нурасул деген сарат. Бирок Нурасул алдырып койду. Нурасул алдырып койдуң го Нурасул. Санчо жабыш болгон экен, а? Санчо молодец. Курманбек менен Санчо. Бу жерде дагы ким бар экен? Сыймык барбы? Сыймыкпы? Жок. Чыңгыз? Жок, Чыңгыз эмес.
Ratbek eкен, Ratbek. Коммунизм Ratbek. Ratbek дагы Кудай кааласа жакшы чабып келатат. Мына жаштардын эң бир жакшы чабып аткан палбандарынан бири Ratbek. Ratbek бул Абдулазиздин сабагын алып чоңоюп атса керек. Экөөнүн коросу бир жерде. Экөө күндө көрүшпөсө дагы ар эки күндүн биринде күн алыс көрүшүп кырда көрүшөт десе эми аттар менен буларда башка тема жок, только улак жөнүндө. Улакты алгандан мындай кайрыйсың, тигиндей кайрыйсың дегендей сөздөр менен сүйлөшөт да булар. Бул Тилек палбан менен Курманбек экен, Ражаб аканын баласы. Азыр эле Нурелге бир ашырып бердиле. Азаматсың Курманбек. Окей, жаштар ушинтип секин баягы переходный возраст дейт го, булардыкын жакшы жака үгүттөш керек да мунуч. Улакка кызыгыш керек, дагы бир башка спортко кызыктырыш керек. Нурманбет алды го, Нурманбет. Нурманбеттен дагы бирок бир чоң үмүттөр бар эле. Бул армияга кетти, башка болду, андан кийин жакшы улак чаба албай калды палба. Мына кезинде мына Ратбектердей, мына байелдердей каттуу алчу эле бул дагы. Нурманбет. Нурманбет азырча атка жакшы отура албай калды палбан. Негизинен улак чабып жүрүп аттан бир алысташкандан кийин кайра атка так отуруш кыйын болуп калат окшойт менимче. Байел дагы жакшы чабып келет палбан. Байел батыр. Байел дагы Кудай кааласа, Байелден дагы үмүт бар бирок. Монбековдун бир атын чыгарган палбандардын бири болобу дейм да. Адес палбан. Муну атасы дагы жакшы колдойт, аттарды алып берет, эң жакшы аттарды. Байел. Байел палбан. Азаматсың Байел. Нурманбет алдың мынакей, Нурманбет. Ай, Нурманбет. Кана кел агылып алып лач палбандар көрөлүчү мерде. Көк ат менен Өмүрбек. Ратбек. Таканын салмагы канча чыгып калат? 30-40 болса керек. 30-40 бара? Андан жеңил болгондо сүдүрөк алып кетет эле палбандар, а? Бар, үйлө албай атасың да. Азыр кимде кетти ошондо? Кайсы палбан? Атын эстей албай атабыз, а? Өзүн тааныйбыз, бирок атын эстей албай атабыз. Улактын мындай айтканда бийси уюштуруучусу ушу полный карап уюштуруп аткан акабыз. Талай ака качпай туруң, Талай ака бүгүн така канча калды, канча сорун бар палбандарга, жаш палбандарга? Şu mekте окуучуларына эле 10 миңдей сорunu бар. Така дагы бир 17, 18, 20 тегерегинде алынган окшойт ака, оор экен, а? Оор экен, таразага балдар койдулар, 41 кило чыкты. 41 кило чыктыбы? Жакшы. Эми ака бул жаш балдарды спорт жака үгүттөш, мындай айтканда улуттук спортту мындай карманыш дегендей ушундай мааниде уюштурулуп атат ака. Тутта ошондой. Бул ака жалаң чоңдор гана чогултуп ушундай уюшмай улак да бул, а? Ооба. Жылда 3 жолу, 4 жолу өткөзүлөт. Таштактын айланып. Бул эле мына акыркысы деп атышат, а? Ооба, бул жылга акыркысы эртеге орозо башталып калат экен. Ошого өткөзүрөйлү деп. Ошо орозонун алдынан өткөзүп. Бул ака срочный эле чогулуп кетти окшойт, а менимче, тез эле уюшулуп. Ооба. Күнү коюлуп мына орозого деп, а? Кече эле. Чогулуп. Эртемен барып таканы алып келип расташты балдар. Орозого чейин өткөзүп жүрөйүн деп. Жакшы. Ким алам десе ошонго беребиз.
Aa. Bul aka bagı Üzgüge birinci çıkarıp turalım. jıl kılıp anan ошентип берип атат эле өзү ака мына. Жыл кылып өткөзүп берип атат эле, анан команда болуп бөлүндү эле. Бұл команда эки команданы бириктирип чоңураак така кылып сорунун көбүрөөк кылайбыз да. Жакшы. Бул минген атыңыз Мустанг. Кол бала таза анаке. Мындай айтканда Момбеков дагы эң бир чапсаң аттардын, гүллүк аттардын бири. Кайерде болсо гелан ортосунда чыдап тура турган калың ат жана бар. Талай ака ушинтип жаштарга үлгү болуп, уюштуруп ушинтип жүрөөрүң ака. Ийгилик сизге. Өмүрүңүздү берсин ака, ушинтип сиздей акалар көп болсун ака. Ушу жаштарды үгүттөп, жакшы жака жетелеп жүрөөрүң ака. Бүгүнкү тамашанын раса катуу тамаша кыла турган акаларым да булар. Майын чыгарып эле тамаша кылганда дейм. Ака семчкен алып келип коюп алып. Акаларым кандай болду? Тамаша зор болду да? Тамаша зор болду. Погода зор. Неден? Десе телевизор жерине келип алсаңар да, ака, кайерден түшсө да көрүнөт экен. Кайсы палванда? Чыңгыз палванда экен. Рыспекке дагы аталып бересиз ака? Кудай кааласа бийилден кийинкиге. Ака. Рыспек келбеди окшойт бүгүн ака. Рыспектин досторунан өзү неме эле кызыгат окшойт, Абдулазиз элечи. Байел окшойт, Уман экен баласы Байел. Анаке. Айык Байел эмес, бул неме экен? Жуудар экен бу. Кайсы болгон, берсе келен алдыбы?Өгөттө. Ака, сизге чыгып барайын деп аттым эле, жакшы келип калдыңыз да, ака. Отуруң акам. Бүгүнкү күндүн себепкери. Эң күйүгүп талай экөөң мындай айтканда. Бүгүнкү күндүн себепкерисиңер да, ака. Ооба. Кече эле чогулуп уюшуп ирдик дейт талай ака дейт, айтат. Мен дагы группадан укпай калыпмын, азыр кошумча мала келдим мен дагы. Кандай болду ака, бул акыркы орозого чейин өткүзүп элдедиңер ба? Бу ушу Таштактын айланпа улагы да. Ооба. 4-5 жыл өткүздүк, ушу акыркысы. Кудай кааласа шуну өткүзүп туруп, талай эке өз алат экен. Күздө чыгарып берем дейт өзү. Жакшы. Талай экеге өткүзүп беребиз күздө. Чоңураак. Талай экеден Алла разы болсун, эми талай экебизденчи. Өзү чыгарып берип, ушинтип улак кылып берип, берки Мурат акем бар эле, жылда бир жолу чыгарып берип, ушинте берет, а. Эми бул кызыгыш анан немеде? Ат спорту сүйүш дегенде, азарт да мындай. Эми аны түшүндүрүп айта албайбыз го, бирок мындай кызыгып, сөзү менен жеткизе албайбыз го. Жакшы, бул ака быйылкы жылдан негизинен кандай болуп атат? Бул 4-5-чиси ушундай, а? Ооба, 4-чиси болуп калды окшойт, 4-чиси. Ар дайым эле өзүңүз алдыда. Баягыдай, жанагыдай дегендей эле. Жылда уюштуруп, жаш балдар үйрөнүп, ушул жерден палвандар чыксын дейбиз да өзүнүн айылдан. Ооба. Жака көрүнүптү. Ака бизден жаштыгында ушул жерде чабып жүргөн, ушул жерде чабып жүрүп, убакыт үйрөнүп, ушул жерден чыккан. Аббакир мойнуна алат, бирок ака ушул жерде силер менен чабышып, тартышып жүрүп, ушинтип өстүк депчи. Аларга уюштуруп берет элем го, амалда улакка кызыккан адамам аз эле. 5-6 эле бала бар болчу, чогултуп өттү акчаны. Ооба. Ошентип кылат электең, а? Биздин жаш балдар жакшы эле чыгып барып, ошото калың жерине келгенде же кандай болуп атат, же поле тандап калып атышабы, мында чоңулактарда азыр же окууга кетип калтабы, жаш балдар мен ошентип ойлойм да, ака. Жакшы. Эми айылдан жакшы чыгып атканда Эрлан чыгып атат, Турлан экенин баласы аз жакшы чабып атат. 2 жылдан бери чоңулактарда ашырып калды, аралашып калды. Абубакирден кийинки эле палван дейм ала? Андан беркилер жаш. Андан беркилер да Кудай кааласа секин чыгарабыз да палвандарды. Эми нерде палвандар жүрөт, алып атышат, салып атышат. Бирок эки жака чыкканда же кароо жок болуп атабы, буларга жакшат жетишпейби, кандай дейсиз? Буларга эми кол керек да, караш керек. Карап жетелесең алат буларды эле. Башында дух керек, а? Дух керек да, бир чоңураак адам кармап турса, айландырсаң алат, жөн алат. Ар бир адамга кол керек да, колдоочу керек. Колдоочу болбосо болбойт. Жакшы.
Ова отырабыз. Отырабыз şimdi. Men жаңы чабып атканда Муслим ака дагы чабып жүрчү эле да. Ана Yanındaki aksakal болып қалды. бу ham аксакал болуп калды. Бирок дагы деле чабып жүрөт экенми? Алейкум ака кандайсың? Сылам, молодец. Сылак чабып Мен жаңы чабып жүргөндө акам дагы чабат эле, экөөбүз жаман чабышат элек аманчы. Куушкан бойдон кетет элек. Күшті палван да, bu кіші дағы. Километрге чейин куушат элек да. Баштайлы ака сілерді қарап тұрасыз. Талай ака кеңгеме өзің сақсақал болып сөйлеп баштап беріңгеме. Но машинадан сен ылдыйраак түшүп алыш керек ба? Аны таштаганда ылдыйраак таштатыш керек ба экен? Баштынан мылдырақ таштап берге жетпей тоқтатабыз да. Ахмат палван. Кеч ұлым. Ассаламу алейкум. Ай, молодец. Лақ чабалып чоңайсақ? Алтынбек Құлагердің баласы, а? Палван болған өзі ям палван болады. Ай. Ай, молодец. Videoda erta başlay turgan kılıp öyle bir sırrı yok. Salamasılardan oynar külü uyuyorlar, jet aldılar. Onun Allah koysun. Allahu akbar. Öldü çok kaçta? 500 tam gelişi. 500 ming mi? 500 ha? Okey, balbonlar ketdi 500'dan. Oso tezdep ketse neme bolot e? Qaysi polvon aldı? Abdulaziz polvon algan ekan ha? Abdulaziz polvon okey. Polvonlarning eng bir dadili, eng çoğu. Takımda öyle de koyduk o polvon takımda. Ya oşanda polvonlar aytып koygun жылаң takımda çapsın mı atalayık ha? Çomlar takımlar çapsın, yaşlar жалғашып çaversin. Tura kıldınız ama aşağıdan hiç. İsmail çappaysın mı? İyi. Kaçta durasın mı? Ya Müslüm de geçip söyle. Ali geçip de koymaylı var. Sorundu sal maydalay toqşayız da 500'den көп болып кетеді тоқшайды ма? Тездеп кетті атчата. Çekirge üstü koylu kan bir ha. Молодец kan be. Gelerden albasan sırttan alıp eretkesinde de olsun ha. Ya bu Ali dağı burak o jaş malında katı çapkan ya burak bir. Ya barık mesela canım şakşakan dostun eski şakşakan. Aa oldu. Jaştığında jakşı çapkan da. Sorundu sal balban. Zamatsın. Sancho balban oldu. İkincisi gele oldu boşanda. Balbanlar bas talqılaydı şey qo'mun ne? Ale! Tilek palvan okey. Tilek palvan. Balasına cüft öperse. Yaş yıllarına jaş baldarga hem oyaktan aşık kıyım. Bir yerden aşırtkızıp çaptırıp, göndürüp, үйрөтүп дегендей. Күнгө чагылышып туруп алмакчы этебиz мен да. О шака өтүп алат окшойм го. Palbonlarды жакшы кадыр кылыш үчүн. Umar çakırıp kalgan beri. Umar taşlap beretken asır. Ket. Talaş tartış menen ketti mınake. Ömürbek palban eken, Ömürbek palban. Özü bizdeki jaş dakansa çabuk ketip atkanlardan uşul azыр Ömürbek. Молодец Ömürbek nomatın bersin. Bu palvanlar bir yerden sorun dil albasa gerek.
Алганын кайра сайып беришет булар. Мен Асланбай менен жаш балдарга да бул. Өмүрбек, айда Өмүрбек. İskender menен айдады Өмүрбек. Азаматсың Өмүрбек. Балар Абдуллага деле. Молодец. Катты карма атты. Молодец, Жумадил. Ana sağa gitti. Okey, Sancho Rasul eko bir tuğan bölüler. Kuday berdi götürdü. Bürükteken balası yok. Bulmadı. Tak. Nurasul men Sancho barıp eko algan ekenler. Bir tuğan bölüler eko. Ayda takım. Takım ayda takım. Молодец Nurasul. Nurasul jeyindim ayda. Anake. Молодец palvanlar. Yaşlılar dikte beri koy. Kayradan Nurasul da kene. Aydan Nurasul. Ayda palvan ayda. Kulon alıp palvan özü daha girişip kaltır koy bir. Uyuşturucular toğu. Ya palvan. Günge çağılışıp kaldı da жақсы çıkmaydı atışıydı. Kalın gelişi tartı öyle çıkılan alıp palvan özü giriş balgan eken. Çayan toru men. Çayan toru men kullan alıp palvan azamatına ki. Dodonun içinden. Dardarın içinden naki. Ben birinci götürdüm de. Молодец, Симик ayda Симик. Palvan яка бастырем яка. Ноатты кересе топулоң менен алган эле да. Кайра сатамын аке дейт. Буга жаңы алганда кызыккандар да болду эле, менден сурагандар. Алардын телефон номерлери жок азыр мендечи. Муну кайра сатайлы аке дейт. Канчага сатат, канчага коёт билбедим, бирок сатам болот. Palvan. Наяка бастыргын? Кам жашы кандай эле аттын? Жазга 3 асы экен. Кызыккандар болсо телефон номерин 32 айтабыз. Сатабыз. Наяка токтоткан болду, кыймылдатпа атты. Кароо кандай экен Камат? Өтө жош аке кароо. Өтө жош, а? Жакшы. Жебичи жакшы. Өзүбүздүн эле таза карабайыр, а? Кыргызчылык. Кам басын канча дейин деп атасың эми муну? Кайра? 70 дейин деп атам аке. 70 дейин деп атасың. 170 ошондо. Бой канча бар камшын? 55 плюс минус. 55 эмес камын бою. Эми 50-тин үстү болушу мүмкүн, бирок 55 эмес, а? Эми 50-тин тегереги эм деп кое берели. Өлчөгөн эмессиң, же өлчөгөнсүңбү? Сөзсүз өлчөп коесуң. Ала турган адамга ака боюмча экен өлчөдүм деп уят болбой турган болуп, мисалы узараак жерден келип калса. Убара кылып койбошуң керек да. Сен анын бою монча десе, ошол бойго чамалап келет да. Така улага кандай экен, кам чак ойноп жүрөсүн? Така улага жакшы аке. Топок улакка ham жакшы. Аралап кирип бара берет, а? Кирип бара берет. Молодец. Кароого жош дедиң, а? Така бака наркы бер. Короче, мына немеси жок, гамач самач наркы бергиси жок, а? Телефон номерди айтып кой.
777 Aha. 4 18 22. Vallahi. Pazarın beşini görmeyeyim. Kimdir biri görüp çaktırıp basa çalattı. Haydi yer palman. Ya maşallah palman hayda. Bilal da gitti o Bilal. Çıgılat ya Allah. Anası. Çıngız bu kaç palma diyor. Rasa sürdürdü o. Çıngız sal Çıngız. Çıngız'ın atı da satla. Çıngız ama küçük polgan ama iyileşip polgan olsa ama ki Abdülaziz de eken. Takımda avaydaysın Abdülaziz. Mustang öte katı çurkaytta bulatçı. An pangar ana in. Öte katı çurkaytta. Bu önünde bu men tenk çurkağına çok olsa gerek. Maşallah. Abdülaziz hep de başkasının kolundan gelmese gerek. Ötkende bir palvan minip cıgılıp kaçırıp zor kalmağımız bunu. Ha gelesi dağacak şu bozatçı. Ayda Cumadil. Ayda Cumadil ekat bol özün. Bu kim olup gitti? Şunu direkt çödük şöyüz o bugün jakşı görünmün yerine. Nerge akıl milyon degen bayımız var Monbek'in canlı baylarından biri. Şu bay gelip kalıp turgan. Salım koşkandı geldi. Je bul Ömürbek palvanга geldi şey. Ветврач Ömürbek palvanız. Taza taştaktın palvanı. Akıl milyon gel. Akşı özün. Jaş palvanlarga bir salım koşayın dep gelbedin sen daha? Salın kocaman ne yapıyorsun? Abdülaziz palvan. Abdülaziz. Allah'a razı ne dallardı? Geçe oldu. Oşa medallarda algan ekensiňer. Nemeden görüp kalıp da? Kaçan mı? 5-5 oldu. Komandalık oyunda medallarda algan eken. Ne Mustang tağı kандай eken? Doğru hocam ben. Ama yaman çıkaydı tabuçu. Geçe milyon kaçıp ketken eken? Oha. Malades. Başta. 20 bin kaçtı bu ne oldu? Altın kurgu. 5 bin. Altın kurgu 5 bin kaçtı. Bir de palvanlardı. Ha. Ruşu. Ya haftar gang birek sülep koyun. Cüktep gelin anda haftar cüktep gelin. Şöyle.
Altına gel Salih'imi boş. Aka Slavi babadan. Altına gel boş bok altıra. Ya haftar gelgen bir özünüzden sile koyun hem. Şuça elde silettiniz özünüz bir silen hem. Koyga sile koydu ölçü size ırgese sizge geldi. Maalesef. Atın belin kança tapsam ama o gitti. At жақсы өген. Can salına davla. Ова aka bunu қараған адам yok болып отыр мұны жо. Ana bunun taqdiri qamchi aka. Kança gerek ekan Ha. Biroq qamchilar solib ko'rsangiz ana sezasiz. Ova. Takasi tattыңmы? Ha? Ova tarttım aka. Ne de men ham bloger bo'lib ketayin deb qoldim. Nakey. Nurasul polvon. Qaysi polvonga ketdi? Alavudin degan polvonga ketdi. Alavudin polvon toza. Dardardan, jerdenmi? Ya Nurel. Ulağıma engelgin bop bu. Takansa ketdi kadir ey. Ketdi davay. Nurel varıkça kötürülmeydi. İskender de geldi İskender. Aynen sağa palvanlığım o da. Çıngiz da palvanı Çıngiz. Çıngiz жақсы лешіп алғай қалдық шет. Neden? Saat kaç oldu? Saat görüp koyayım mı? Молодец. Nurel aşırıp dur akara. Nurel palvan 500 so'm sorun. Молодец 500 vurdu palvan. Muratbek aldı gayradan. Nurmanbek. Taşmaya çabuk öyle taşmaya. Aka bo'ldi aka. Bo'ldi aka. Albay ene galan qilib sen sayboda işte. Ya xamtida kaftani bosh. Ya har kim o'zini olish. Shirin bo'lsin. Koyat bayalo. Şapka almalı abi. Men de şapkam yo'q bo'ldi de. O'sha shapka meniki, молодец aka. Alavudinga rahatsızlık bildiriyoruz. Men shapkamni topib keldim. Молодец polvon, haydi. Men de qarasa uloq chapdim. Charchab, jon boshlab jataman. Polvonlar tomosha qilib. Kızıl. Kızıl kullan al balvonga kızıl. Yerden götürüyoruz oldu. Kullan al balvonga git. Oldu çapaymen bildi. Nurel 500 durup koyga çıkıp yatasın benim. Va. Çöntok baya 1000 durganda çöntoga nachar biledi ama. Ötüp kız turat kendine ötüp kız turat eken.
Al Nurhanbet. Olan ne de at koyuyoruz ya, no balaga bir de attap kılaçı. Terminator. Filmim ne de koydular. Ya bunu takan ne lazım, uçkaştırasın, ne lazım buğa? Ne de daha bir töp kösüyor ki ya, dedin. Anga jetpeyle koyayım ya, turup durasın, takan aşırasın sana. Uçkaştırıyor, arkasına koyup durup oturuz olasın mı? Az aşırı kölet az. Apkeleverin beri, apkeleverin el diyerek apkeleverin beri. Verin onu, verin. Çınız al. Çınız al. Çınız al deyim ey. Ondan basan eğer gel. Azamatsız İlyas'ı ki. İlyas Palvan. Ades İlyas'ı ki. Yaş Palvanlara alıp aşırıp verdi. İsmail kaç ekran tospu?
Palvanda gelip kaldı. Kulağını alıp palvanda. Taştan bağla şeye taştan koyga. Ova. Ya berin ber. Koyga. Burun. Ya fakı verir. Bunu da açık. Kamera koyun. Ya bu taşırı al but ne? Bir can aşırı al but ne? Ya ıldı karat buru olmadınız ya. Aylandırıp gel aylandırıp. Taş başka vurulması olmuyor bu ya. Kaç. Jolmayan kayda geldi örs gerek değil mi bu şu? Köpköptenlerinden de 500 bin derler de koy. Ha jergi vurup koydu şu. Motoskilde ketken qanday ko'rinayotgan? Zor da aka. Qaysi polvonda kelatdi oldi ekan? Muratbek polvonda kelib turmagan. Nurel qayla 500 durasın bu Nurel. Nurel al Nurel молодец. Yaş baldarga sorun ko'proq sayıltat turib. Al Nurel. Nurel al. Taşlar topla çıkaylanlar ya taştakta. Kaçam kadırdı uzboy. Eteğinden götür koyka eteğinden gödünden kol sal. Çık desen sorun var deytin abi. Muhammed'e gel işler oturup var mı? Neydeyse gibi kaldı abi. Palvan. Kameradan kulağını alıp palvanda gelip kaldık. Kameranın ciyağı geçipeye kaldık palvanda. Çayan tormayan sorunlar sayılıp başladık şu. Az şu gele bütünde le beresin bak bu. Kuday berberken kalsın yokmasa. Yani minimal video tartam da Ratbek'te geletkan eken nake. Takım. Var bu. Ay çöt. Kurmanbek alatkan eken Kurmanbek. Kulağını alıp albanda enkeyip kal. Kanatlar takım oldu bu yağı. Kulağını alıp alban çayan torumayın. Ya sökünmey tur la ya. Kulağını alıp alban takım emes be. Takım emes be kulağını alıp alban. Takım takım palvan. Takım ulak buldat verdi palvan.
Sorun da aldım ake. 500 1000 sorun. Alaudin çıkalı. Молодец Cumali. Молодец Cumali aşırı üretenim. Dostları koldasa aşırı üretim. Attı karmalat bile. Cumali palmanға dağıdıl aşırı ekeni. Aşırı albaydı. Hayrat takımda kele tutma palman. Dakansa aşırı albaптыр. Göden жақты bir götürüp onu aşırı üretti. Davay. Davay Cumali palvan. Götür çıkmaydı atma. Aş nake. Kurmanbek dağı şerde jardamdaken. Kurmanbek dağı jardamdaken. Cumali davay. Cumali palvandı qırasa menet boldu ama. Olduydan gelişiyor aka. 5 so'm ile kaldı aka. Baya başında öyle maydara var ekan biz ha. Ahir kısken özü bugün yaman. Şirin ulaq boldu amaçı. Ada kıldın koy uka. Sizlerge taşlatып koy bolsa. O ılдый таштап келе ылдыйга. Aqulan aka. Жаштарга да өзүбүз киришип кеттик го акырында. Ооба, ошо кызыктуу болуп кетет да барган сайын. Акырында бир эки чаң кумар басалайык биз да кетебиз эми. Ооба. Ketdi Mustang. Yerde Mustang менен тең чуркаган ат жок болсо керек жаныбар ама өтө катуу чуркайт. Талайга минген ат. Ушул айылдын эң күлүк аттарынан бири. Ушерге жакшы жайга ошолорду окшойбуз го. Sancho жыгылган экен, а? Кайсы болгондо экен, узак үчүн жакшы билмейт ат. Чыңгыз жетелеп келатат кимдир бир аны. Бу жерде чип жабышкандардан Ратбек бар экен. Так. Абдурахимби? Абдурахимдин жалында келаткан экен. Абдурахимди коргоп келаткан, жардам берип келаткан Чыңгыз жетелеп. Абдурахим жеткизе аласыңбы эми? Абдурахим Палбан, Абдурахман аканын баласы Абдурахим. Такымы таш палбандардан экен. Өтө карсак көрсө, оң жагынан, сол жагынан тартат. Палбан молодец. Ат үстүндө чоңойгон палбандардан бири. Абдурахим. Айда Абдурахим.
Жерге түшүп калды окшойт. Жерге түшүп калды окшойт. Абдурахим кайра аракет кыласыңбы, Абдурахим? Мынакей Нурасул алган экен. Нурасулду жетелеген Байел жетелеп келе жатат мынакей. Оны чуңкурга таштабасаң эсеп эмес. Чуңкурга түшпөй калды, аракет кыла бергиле. Чыңгыз. Ой, Чыңгыз. Чыңгыз өзү ham 110 kilo болса керек. Hadi ben de koyarım. Kadar çıkar. Kadar. Молодец, сыймак. Жүрөгү таза балада өз жыгылды Чыңгыз. Жүрөгү таза балбан. Молодец, Тілек, молодец. Müslüm aka to'xtang. Qalay ekan ko'kat meni olg'aspa? Tilektik ekan a? Молодец akam. Men жаңы чабып баштаганда акам роса улак чабатлы да. Акам менден алып коет элеңиз а? Көтөргөндө шат алып коет элеңиз а? Kamar geldi aslında. Канама келди. Акам кандай болду атат? Бу улак чабып келди атасыз, ошо мен чабып жүргөн балда катуу чапчы элеңиз сиз дагы кийин эле эмне болду атат ака? Бу багындай градус чаптырбай койду окшойт сиз да? Oldu hem gençlerge verdik. Таштарга бердик. Катуу чаптыңыз ака бирок а? Аттын кылдары миндиңиз амачы. Акам колунда жок болсо ham аттын күчтөсүн минчиледи амачы. Азыр дагы ошондой бакачы, азыр мындай эле аттарды минтасызбы? Акам өзүнүн кадырына өзү жетпеди да. Biraz баягы жинди сууну көбүрөөк уруп акам кадырын түшүрүп алды да. Эмесе бу өрөндө акамга тең келе турган чабан эмес жок эле да. Ака өзү ham катарма катар иштейт элеңиз да сорун да. Азыр деле акам монтип улак чабып тартышып турат. Акам канча ат карап атасыз азыр? Бир эле ат бар а? Молодец сиз акам, мама. Уматыңызды берсин сиздин. Рахмат ака. Рахмат ака. Окей. Атты сүйөт акам, только жаш болсо ат менен акам. Акам не болду? Чекир чоңойтурсуң го, Ооба, ака, шат чоңойтуп алдым. Кандай алып чоңойттуң? Чоңойтуштун жолдорун айтам. Ишир дедим ака. Крам тартып өйдү. Минтесин деп койбойсуң, досуңга барып туруп түш деп туруп алмашасын деп койсоң. Түш дейсиң, жеңил айтасың ака. Бүгүндө кийип коюш керек. Көңүлдө. Ооба. Молодец. Нурманбет деген палваныбыз да биздин Таштактын гүлү. Бул жок болсо зеригебиз дейт го, ошондой палвандардан да бул. Айда Нурманбет. Таза бойдок бала да бул. Кетти анаке. Зериктирбей айдайт да анаке, кетти. Үжүрү болуп кетти, көп жакындатып жүрүп. Анаке. 9 кайрык. 9 кайрык. Молодец Нурманбет. Ама Нурманбеттин аты бүгүн Токтобо деп улактачы. Токтобой чабылды. Батбек, чарчадыңбы?
Limon kulundan beri özün gördün kolun da. Qaysi attın mallarından ele bul? Nayın çaplar attın ballar. Aa. Samat aka. Nayın. Direkt çakak işte. Çaplar atının ballarından. Limon dep. Uldağı gezinde bir çoğun sorunlarga taşlap yür da. Limon. Ama Aratbek malades ama bugün kırdı şu me. Limon me. Allah oydun attın ne kılın? Esaltpasa bolbay kaldı. Bugün sorun köp sayılıp polvanlarım toktop oldu öz arasında bir neme kılıp koyuş kerekli. Terekur bir saat berip koyuş kerekli. Taymağın kılıç kerekli. Tanafı üstü. Tabii. Mesela atlar şuş ketmeye oldu. Böyle aksın sen böyle aksın. Bölöksün. Bugünkü gramata öğreniriz tileki. Cerden en gav alışmayınca. Cerden en gav alışmayınca amnaki. Gramata jasap öğreniriz sana. Sorunu aldık olma. Nurmanbet ko Nurmanbet. Özüngsün ko Nurmanbet. Nurmanbet özünün atı meyen nake bir salın. Mürel. Palvanla geldi Tilek Palvan. Bez mintursun. Ya ne karay Abdurrahim baya sen de logum ne oldu rasa dar bol. At nasar bol vallahi. At Samat'ın atında ölen. Tamam nemekende üstü boşra eken atına. Neme basmayıl birbirine jet kulatken garaç. Çok geldi. O men baya da tattım ile birbirine jet kaldı üstünde oluk sol kol öyle jürdüm de baya. Nurel Lükam. Bugün kulak kanda öttü. Zor aka olmaz. Şimdi ayaktadık okşayt ko bugün ha. Aldı nem sayla oken. Aldı hareket kılavuz bu Nurel. Tart belin. Hayttık be. Akka Nurel. Nasıl baştan sonra bu yolu çekebilin? Allah aka boldu kılaylığı. Taptaram. Oldu da. Oldu desene. Baldan sayıp koydas. Sayıp baldan. Allah kırk tilek. Atle kurdu oşanda. Atlarda az biz kızı oynayırız. Atlar büyük kalat da burası da. Ha. Evet. Bütüstürüm ben. Çok güzel vurup kaldı. Oldu toptat kaldı. Kulan alıp Palvan'a berç. Taka jıdılmadı mı? Ya sayda bir gelen var bak. Boş ver. 5 minut tamam. Oldu kılaylayan bayı. Ha? Koy bol. Gelin Nurel gelin çekebilir. Az sıcak basit yok. Anan aylan bol. Kukap geç. Pata devam edin bitoğuca. Pata duvar mı? Gel. Hey. Az. Aylandır kessin. Aylandırıp gelen de olmaz. Alman eken de ayaşılı ot da bu. Ulas taş numarası var. Çürük koysam kamçımen. Tamam. Çürük koysam at gelirsin ayran. Varız razı oldu. Taştak naylan pesile takalasa. Şu akır kısıya bundan bir oroza baştal kulatken ulak toftatağız. Orozan tutağız bu da kalasa. Emdigicilik güzgü, talayaka özge tapşırağız. Emdigicilik güzgü talayaka biret. Takalasa. Çıkarp verem de o da. Vallahi. Talay özden Allah razı olsun. Kaç tane talayaka? Ayın ayıp koyalım. Ayın nem bu. Güzgü koyat da bir günlük ha. Oldu ha. Bundan da örkesene. Sıymık. Talayaka'dan Allah razı olsun. Yılda bir yoldan ulak çıkarat Talayaka. Pata duam meyen bütün özbandakiler. Ya palvanlar rançamca ketken nemege Nogo organizasiya kapatçılık boğulsun bop turbu. Varana razı ola.
Ketken ketip Yaman kaldı. taşayıcı, başka bağır uçada kalsın. Tınç esalaba oynayıp buna kuda kalsa bu yılki yıldı. Ciyintik taş çimlemesini ötküzdük. Hem kuda kalasa kaganın güzde başlayız. Kayradan ha? Allah kalasa. Ekici ol, bu kaçayım ekici ol ulak bergen. Muldu olayla bergenlem, kuda kalsa kudayı mulduyan berdi. Kuda kalasa güzde uluma atar, jakşı ulak çıkarıp verelim. Noyabr'dın akırı, dekabr'lardın başlarına çıkarıp verelim kuda kalasa. O şu niyet kıl cüretilem öz bir ulak özü şu malda dile uldu olsun bir ulak çıkarıp verelim de cürçülem. Ailem ben aldım kuda kalasa. Yüzde jakşı kıl bir ulak ötközüp verelim şöyle. Nedeyiz? Omin. Ha, Müslüme gel. Bir yerde aksakalımız Müslüm aka eken de. Çavan desterdin. Bilgen cemaatlar tüm tamam kaçıracak ha. Talaya gel. Salay şu algın ulağın açık koşun senem güzel bunun urmatın tam yerin aldığında pata toy kılıp yerin altına ol bir öyle. Allahu ekber. Cemaat. Birinci Alman'a rahmat. Şu ballar duyuşturup akça çoğultkan ballar şular. Bergenderge de Allah razı olsun ha. Bardın tapan tıkanla Kudayım faiz berekesini versin. Bilimdi güz üzülmesin. Şuna jakşı oyunlarda oynayıp yürü örgüler yaşlar ha. Allahu ekber. Oldu aka. Yaşlarga da rahmatına gelip çağı oynap berişti. Şakına gelen bilmenden rahmat ey. Razı olup ettiler. Bugünkü en jerden köp algan polvon Tilek polvon. Молодец. Tilek polvon. Xudo kalasa keyinki жылга тренировка кылып чыгып барам. Быйылдан кийинки чоң торпок улактарда бир алдын таштай турган чоң сорундарга таштай турган болот. İskender eкен да бул а? 5 yıldız eкен да жаныбар. Müslüm ekanın atı ha? Молодец, Müslüm ekanın da жүрөт эзи. Vay cemaat, tınç sağla.